Улуу урматтуу шейх чубак ажы. Ана кантип учпайсыз ушинтип айтып атса. Сизге Аллахтан ден соолук, иштериңизге ийгилик жана тынчтык каалоо менен, каалоо эки а болуш керек. Каалоо, учурашамын. Сизге эки ооз суроо менен кайрылгым келип турат, жооп берип койсоңуз. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын өмүр баяны китебинен Мухтар менен Хаджаж жөнүндө келечекте кабар берилген хадистер жөнүндөгү бөлүгүн паттемасын окуп калдым. Ошол жөнүндө кененирээк маалымат берип коюңуз суранам. Мухтарбек деген ат эмнени түшүндүрөт? Мухтар деген тандалып алынган деген. Пайгамбарда Мухтар деген бир аты бар, араб тилинде бар, араб тилинде ихтара яхтару Мухтар тандалып алынган деген сөз, Мен сиз үчүн Facebook'tan temsilciler менен дайыма согушам дейт. Шунун кереги жок, ыраазымын. Кереги жок ушунун. Ит үрө берет, кербен жүрө берет. Сизден Аллах ыраазы болсун, өмүрүңүз узун болсун, илимиңизге илим, ыхласыңызга ыхлас, дагы ошончо Аллахым берсин, амин. Коркконум сизди баары мактай берип, аша чаап кетишип, сизди звездняк болуп өзгөрүлүп кетеби деп коркконум дейт. Баарыбызга, ата-энеме, бир туугандарыма, аялыма, балдарыма, досторума имандын акыйкатын жана ихлас берсин, жана карызымдан кутулганга Аллах тауфик берсин. Амин, амин, амин деп чыныгылыктан айтып коюңузчу, рахмат. Амин, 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 амин. Урматтуу бир тууганым, чындыгында ар бир адам коркот. Азирети Умар пайгамбарыбыз алейхиссалам өтүп кеткенден кийин Хузайфа бин Яман деген сахаби болгон, сахаби сирр расул. Пайгамбардын секреттеринин сырынын ээси деген. Ана мунафиктарды билет эле. Ана ошол Азирет Умар өлүп аттагы, ошондо мен жокмун катарында деп сурайт эле да. Азирет Умар бир көчөгө өтүп шайтан качкан Умар. Азирет ушундай боз деди Куран ошондо колдоп 6 жерде түшкөн Умар. Аты Фарук Умар. Ошол келип исламга күч келген Умар мунафик болгондон коркот эле, урматтуу бир туу. Ана биз кимбиз? Анан бирок ушундай убакыт илгери көп болот. Телевизорго чыккың келип сүйлөп жырга берип койшуңда. Эми азыр чыкканыма мынакей 10 жыл болду, 11 жылга кетип атат. Азыр телевизордо өзүм көрүп атсам, урушуп атсам, же бирөө мактап атса, жамандап атса, мага көбүнчө бирдей эле болотчу. Ушундай мактап, Абу Ханифа кылып берет бирөөдө. Анан бирөөдө капырга түшүрүп айтып коюшат, бирөөдө мындай дейт. Ушу кызыл ашыгыма деле келбейт кээ бир учурда. Жардам түркүчтөр деп коем, жардам түркүчтөр бар. Түрк турат да мынтипчи. Алар живой жок, алар көптөрүнүкү. Кече бирөө чыгыптыр, мен ушинтип сизге тиет элем палантып деп ойлоп атам, жалган эле бирөө. Ошо гезиттер жазып коюшкан, ушундай кылсак гезитти бирөө көбүрөөк окуйбу деп ойлойм мисалы үчүн. Ошондойлор келип турат. Эми ага мен сүйүнүп кеткен жок, бирөө чубак ажы кантип кандай реакция берет экен палантып деп мен окуп атпайм гезитти. Жазып кое берет гезитке бир некелерди. Апасы жакында каза болсо, аны күйөөгө оңой менен берип койбосо керек. Бирок шарият боюнча боло берет. Мага телефондан бересиң, Шарият боюнча өлүп калса каза күтүү, аялдын күйөөсү өлсө 4 ай 10 күн аза күтөт. Эгерде ошо киши өлсө, анын кызы болсо, апасы болсо, карындашы болсо, булар 3 күн аза күтөт. Болду. Анан ол 1 жылдан кийин үйлөнүш керек деген сөз болбойт да. Мисалы үчүн бирөөнүн аялы өлгөн экен, мусулманкулардан сураптыр да. Мусулманкулар атабыз эми апабыз өлүп калды, мына көмүп атат, атабыз эмне кылабыз деп, ушу патага келген аялдардан карай берели, икелеп берем. Туура эле сөз, урматтуу бир тууган. Анткени 1 жылдан кийин үйлөнүш керек деген ал болбогон сөз. Аялыма намаз окубасаң экинчи аял алам деп коркутса болобу дейт. Этиятыраак кылып коркут, бирөө коркутуп ал, өзү коркуп калган учурлар кездешип калат. Бирөө кат жазыптыр аялыначы. Экөө урушуп кеткен экен. Ана аялына айтыптыр, мындай бир сени сүйөм деп кат жазып, бир неке деп кат жазып, анан кайра жөнөтөйүн десе, анан жөнөлбөй калды, эдинсе жок болуп, анан түшүп калды жана чорнуйунда. Анан аял чукулап таап алып, эмне жаздың элең муну дейт да. Ал өзүн жазган экен, негизи сен жөнөтө албаган эсине түгөнүп бир неке кетпей калыптыр да. Сага жазган дегенге болбой эле аял узучу кылып, узучу 2 күн узучу болуптур. Анан 3-чү күн аны тактап келсе, анан кийин көсө өзүн жазган кат экен, алчы билинип калыптыр да, анан кийин ыраазы болуп калды. Ошонун сыңарында аны коркуттан деп отуруп, анан өзүң коркуп калбы. Анан этиятыраак болуп, эми өзүң билесиң эми. Ахул Макка адра би шуабиха. Меккеликтер Меккенин ой чуңкурун жакшыраак билет деген сөз бар. Ошого өзүң аялың өзүң жакшы билесиң. Міне менен айтканда. Мен интернет клубда иштейт элем. Ал жерде ууру балдар келет эле. Мен аларды участковый оперлер келгенде салып берет элем. Ошолор кайра мени келип токмоктоп кетип жатышат, эмне кылуу керек? Азыр иштебей калгам, көчөдө кенен баса албай калдым, үйгө чейин издеп келген учурлар болгон дейт. Ошол учур иштебей коюптур эми уже. Бирок ушундай иш болгон дейт, эмне кылам дейт.
sen özüң жамандыкка түртпөшүң керек болот да. Жанагы какканы эме, эмне деп коет, жанагы уурусу күчтүү болсо, эси да жыгылат дегенде болуп аткан кеп да, урматтуу бир тууган. Ошон үчүн ушундай учурларда дегел эреже катарында этият болушуң керек. Мисалы үчүн сага бирөө келип уруп аткан болсо, дароо мушташпастан качып кет деп айтабыз бизчи. Анан кубалап алса, сени кубалап алса, ошондо түртүп эле кайра кач деп айтабыз да. Анан кармап алып уруп атса, андан катуураак урбагыры, кутулуш үчүн гана уруш мушташ деп айтабыз. Анан уруп кое турган болсо гана уруп кой деп айтабыз да. Дарыл уруп кой деген. А бизде болсо жаман көз менен карап койсо эле дарыл уруп коесуң. Анткени биз мына орустар менен дос болуп жүрүп, ошолорду көнүп калыппыз да. Мусулман өлкөлөр болсо андай эмес да. Мындай бир кичипей, кечиримдүү. Бизде болсо ким кыйын түртүшүп кетип уруп даган короздор деп эле, бүтүп эле мушташып басып эле карасаң түтешип калган болот. Мынтип ошол биздеги туура эмес маданият, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн эмне кылабыз? Келинде кечирим сурап ошолорду таксир билбей калган экенбиз, кап деп койсоң, ошону топу кийип алсаң дагы жакшы болот. Бул намаз окуп калыптыр, кой деп. Топу көп адамдарга кээде мындай көп жардам беретчи. Жанагы кызычу революция болгондо үйлөрүнө ууру кирет деген коррупционерлер эмне кылыптыр? Медресеге келип талебе киргизип коюп, талебе жашап бияктыр. Автопусунда кирип чыгып атса эле булар халал адамдар экен деп эл менен болуп калыптыр да. Ата-энем мага бир кызды сунуштаган. Ал мен түштүктөмүн, ал деген Бишкекте турат. Мен түштүккө турмушка чыкпайм дейт. Бирок ата-энеси айткан экен, сиздин балаңыз болсо макул деген экен. Кыз макул болбой атат. Эмне кылайын? Үйлөнө берейин дейт. Жок, макул болсо кантип үйлөнөсүн аны? Үйлөнсө деме макул болгоншо деген сөз болот. Эми көнүн ал эмне кылабыз, эмне кылабыз мынакей. Дуа кылабыз дагы. Түндүк, түштүк маселеси, же болбосо батыш чыгыш маселеси эске ала турган жагдай. Биз баарыбыз мусулманбыз. Бирок кээде барганда үрп адат, каада салт эки башка болуп, ажырашып кеткен үй бүлөлөр бар да. Сен түшүнөсүң, бирок башка бирөө түшүнбөйт да. Ошон үчүн сага мындай бир адеп аклагы, менталитет туура келген жерден үйлөнсөң, бул жакшы. Тең эмес дегенде булар жакшы, булар жаман деген сөз эмес, урматтуу бир тууган. Болгону бири-бирине дал келбей калуу деген түшүнүк бар да. Ошо ал эмес жамааттар деле, мисалы үчүн, салафийдин кызын дава чалганга кыйыныраак мушташып кетишет. Ошон үчүн ар ким өзү менен болсо ынтымак жашай беришет. Ошон үчүн мындай үйлөнгөндө дагы кээ бирлер сүйүп калат, биягын ойлобойт, анан кийин бириниңките бири тееп аткан болот да. Мен көп көрдүм анда. Ошон үчүн ар ким жамааттан үйлөнгөн жакшы. Мен сурайм, кайсы жамааттансың? Өзү эле белгилүү келгенде эле биягым жазылып калган болот, мен паланчамын депчи. Сен да ушактансың, аны билип алып анан нике кыян. Анан кээде кеңеш сурап келсе айтам, ушундай экен, кичине мындай экен десе мен айтам, жок балам. Анткени ар бир үй бүлөнү бүзүп кое турган себептер нике дети бар калынат. Анткени нике уланып кетиш керек, урматтуу бир тууганым. Туура, мусулманбыз, бардыгы бир, урматтуу бир тууганым. Бирок жашы уланыш керек. Ошон үчүн эмне маани болуш керек. Ошон үчүн падышанын кызына карапайым жигит үйлөнбөсүн дейт. Анткени кыз деген бой көтөрүп андай мындай деп коюшу мүмкүн. Ошого этият болсун деген жер дагы бар да. Чачты күйгүзүп, анан краска менен боешот экен, ошондой кылып боесо болобу? Бир аз боесо болобу? Ошентип күйөсө жагынып атса болот. Бирок ал чачка зыян. Чач барып отуруп, пакта тытылган пактадай болуп калат да. Анан күйүп калат. Бир аз илими бар кишиден сурасам, краска менен да, кына менен да боесо болот. Сахабалар чачтары боешкон дейт, бирок карага боесо болбойт. Карага боегон макру. Карага боегон макру, бирок жихат болуп, башка болуп калса, ошондо карага. Анткени адам алдап коет деген сөз да. 80ге чыгып анан сак капкара кылып боеп барсаң, анан жаш ишкенде бүйөгө тийип алса, эртең бетиңи жууганда агарып кетсе, анан чалга тийип алыппын дейт. Ошон үчүн алдабаш керек деген сөз. Ушундай. Атак боесо боло берет. Мен исламскийде биринчи курсмун. 4 айлык түрк тили курсуна жазылсамбы деп жатам. Жазылбай эле араб тилин жакшы окусамбы, кандай кеңеш бересиз дейт. Ката жазсам кечиресиз. Сен биринчи кыргызча үйрөнбөйсүңбү? Ассаламу алейкум деп точка жок. Мен исламскийде бир курсмун, биринчи ынчы жок, жана эмичө. 4 айлык түрк тили курсуна жазылсамбы деп жатам, же жазылбай эле араб болот. Араб эмес, тилин жакшы окусамбы, кандай кеңеш бересиз дейт. Эки экен. Ката жазсам кечиресиз. Кыргызча окуу биринчи. Түрк тилин үйрөнгөн жакшы, бирок азыр сен экинчи курста болсоң, ошо Ислам университетте араб тилин үйрөнгөнгө салым кош, иншалла. Түрк тили өзүбүздүн тилибиз, аны үйрөнүп аласың иншалла. Түрк тил жакшы тил. Көп тиктептер которулган, башка болгон, бирок азыр сен исламча окуп атканда араб тилге көбүрөөк маани берсең жакшыраак болот эле. Мен намаз окуганда ар кандай жаман ойлор келет, айныкса Алланы жаман сөз менен айткан сөздөр келет.
Oyumu tüzdөгөн сайын келе берет. Ошону эмне кылсам болот? Күнөөлүү болуп калбайымбы? Ошондой ой келгенде аузу биллахи минаш-шайтанир ражим деп сол жакка түкүрүп коюу керек. Түкүрүп 3 жолу түкүрүп коюу керек. Бирок бирөөнүн бетине жаба түкүрбөш керек. Мындай карап туруп түкүрүш керек. Анан тафаккур кылуу керек. Бүгүнкү сабактын максаты мына ушул, урматтуу бир тууганым. Бул шайтан менен болгон күрөш тынымсыз болуп турат да. Ошол күрөшкө алдырып койбош керек. Ал ошо шайтандын иши, бул өлгүчө боло бере турган маселе башкасы. Чочко эмне үчүн арам болуп саналат? Анткени Куранда Кудай таалам арам деген. Анан эмнеге Кудай арам деген? Аны жаннатка барып Кудайдан өзүнөн сурайсың иншалла, эгер барып калсаң. А Кудайым өзү билет. Кудайым сурайт, сура албайт. Кудай арам деген. Туура көп себептерин айтча, чочкону жеген чочкодо дайыс болуп калат, андай мындай, андан жуккан оору. Бирок бизде жок, Куранда Кудайым арам деген. Мен 21 жана 9 деген санды жаман көрөм. Ошолор көп жолу сааттарда кездеше берет. Көргөндө корко берем. Эмне коркосуң? Эмне кылып кетирсем болот? Ал цифраларда жаман нерселер болгон, ошолор болуп кетти. Тооба кылайын. Жаман көрсөң көзүңдү жумуп ал, өтүп кетесиң болду. 9 менен 20 көзүн жумуп ал болду. Эмне коркосуң анда? Ал жана 13 деген цифра жаман деп 14кө өтүп кеткен ол башкалардын этикадында, бизде андай эмес. Баарын Кудай жараткан. Bir kızga nikemdi kıydırıp, vakit ötköndөн keyin dagı bir kızga nike kıydırsam bolobу deydi. Özbek adın jolun joldogon bolosун. Dagı biröөгө kıydırsam dagı özbek adın joldogon bolosун. Бирок 4төн ашык кыйдырганга болбойт. Биринчисин ажырашпа шарты менен. Демек эки аяк алсам болобу деген суроо берет. Болот, бак алсаң. Колуңан кез ден соолугуң жарай турган болсо. Анан бирөөдөн качып пешинге даратын бузулуп кала турган болсо болбойт сага. Сага болбойт ал. 80% эркек экинчи алганга болбойт, урматтуу бир тууганым. Анткени эркек касиетке алып жок кылып коюшту. Булар аялдарынан мындай бага алышпайт, аялдардан коркот, башка кылып батыр болуп ала берет. Биринчи аял билген күнү буга талак берип кетип калат, андайлар көп көрдүк. Аларга болбойт. Эркектик нукура касиети бар адамдарга болот, урматтуу бир тууганым. Bir kатын деп бага албай аткандар, экинчи катын мени багат деп алсаң бир жөн, бирок аны багам деп алып бага албай калсаң анда күнөөкөр болуп каласың да. Ошон үчүн мындай сүннөт дегенде кээ бирлерге сүннөт, урматтуу бир тууганым. А кээ бирлерге макруh болуп калат үйлөнгөн экинчи аялга. Кыз менен өбүстө дара бузулабы, усул дейт. Бузула турган кылып өбүстө бузулат, бузулбай турган кылып өбүстө бузулбайт, бирок арам болот сөзсүз түрдө. Анткени өбүшкөндө рахат алып, анан козголуп кетип, бир суюктук чыгып кетет, уруктукка чейин. Мади. Бул эмне кылат? Урматтуу бир тууган, даратты бузат. Анан дагы каттуураак өбүп жиберсең, уруктук чыгып кетсе, анда кусулду бузат деген сөз болот да. Бирок өбүшкөн арам, махрам, беймахрам аялга, намахрам аялга кол тийгизген арам болот. Sen bul zina amanat, karızda kayra gelet. Başka biröөгө zina kılsang, sana zina kılınat. Ayalına, kızına, karındaşına söz zina ola turmattı bir tuğanım. Keyin takır üylenmey turgan bolsong, kız jok bola turgan bolsong, oşo zina kılan adam gelip senin dualığına jaba siyip ketet söz türdü. Al amanat karız böden turu beret. Açık aytayın, kızlardan közümdü saktay albaytam. Kiyingen kiyimderi denesini körsetöt, suktantан, kantip saktanan kıyın bolup jatat. Öte oor masele erkekке deydi. Jerde karap jür. Je karay bersen janın apaң menen kızını oşunday kийин жетелеп ал дагы ошолор эле карай берсе ошол ыраазы болсун. Ушунда. Алда бирөөнүн кызы бирөөнүн апасы урматтуу бир тууганым. Эми жетелеп ал дегенде бизде жолук парз, аврат парз да бирок элестетип көрбөйсүңбү ошону? Сенин карындашың кызым деп элестетпейсиңби ошону, урматтуу бир тууганым? Жерди карап басыш керек. Мен сабак берем университетте. Майерден университеттин тартиби ушунда ачык сабак берилет да. Анан чоң акыркы бүтүп аткан кыздарга сабак коюп, мен журналды староста жок дейт, фамилиясын билбейм. Анан экзаменди коюп берем, фамилиясын номердон карап таап алышат. Анан кыздардын бирин да тааныбайм. Анткени көзүнүктөр сабак беришат эле, бүтүп алыпчы. Асманды карап жерди дошканы айтсаң боло берет. Көз сактаган болот, урматтуу бир тууганым. Көз сактабасаң бул жаман маселе.